Көрүп турганыңыздардай, Өзгөн мал базарында жүк ташуучу унаа күйүп кетиптир, туугандар, көрүп турасыздар. Бул жерде эң таң калыштуусу, кыргыз элим ушунчалык биримдикте, ушул машинанын ремонтуна кете турган бар акчаны чогултуруп бериптир, туугандар. Ушул видеодон көрө аласыздар, туугандар, көрүңүздөр. Кыргыз эли, мындай элди эч ким жеңе албайт, туугандар. Видеого катталып, лайк басып кетиңиздер, элдин ушундай эме кылгандарын баалап. Туугандар, баарыңыздарга чоң рахмат. Алга, Кыргызстан, алга! Бизде аялдар үчүн марафон өтүп жатат, туугандар. Көрүп турганыңыздардай, бир айда 7 килограммдан 10 килограммга чейин арыктаган жардам берет. Ушул WhatsApp номерлерге кайрылыңыздар. Аялдар үчүн арыктай албай аткан эмелерге дарысыз, эмесиз өтө чоң жардамын берет. Кайрылыңыздар WhatsAppтан, туугандар, эжелер, апалар, карындаштар.